Россияда иштеген мекендешибиздин зекетин берип жатабыз, өз аманаттарына тапшырып. Бул биринчи үй ушул жерден башталып, эжеке, мынакей мыналарды Кудай буюрса. Бул менин алыста жүргөн балдарым аман болсун, ден соолуктары чың болсун, тапкан туккандарына береке берсин, бир туугандары аман болсун, ата энеси менен бирге болсун. Ассаламу алейкум, урматтуу Кара Көл шаарыбыздын тургундары. Бүгүн 26-январь 2023-жыл. Мынакей, Москвадагы бир тууганыбыздын зекетин, аманатын өз ээлерине тапшырып жатабыз. Буюрса, зекетиңизди Аллахым кабыл кылсын, Алла ыраазы болсун. Алла ыраазы болсун, ишиңизге ушу иштеп жүрө бериңиз, жакшылыктар болсун, эч жамандык көрбөңүз. Сиз бизге ырыскты чачсыз, сизге Кудай Таалам ырыскыңызды чачсын. Амин. Түбөлүккө бактылуу болуңуз. Амин, ооба. Ассаламу алейкум рахматуллахи ва баракатух, урматтуу туугандар. Буюрса, мынакей, Москвадан бир тууганыбыз берген зекетин өз элине тапшырдык, аманатын буюрса бердик. Бизге көптөгөн үй бүлөлөр кайрылып атат жана ошондой эле мындай муктаж үй бүлөлөргө жардам бергенге бизге спонсорлор керек болуп атат. Спонсор болом деген кайдыгер эмес бир тууганыбызды чакырабыз буюрса. Мынакей, аманаттар өз ээлерине жеткирди. Бисмилла, киргизип. Москвадан бир тууганыбыз зекет. Алла ыраазы болсун сиздердин иштериңиз бүт болсун, кайсы жерде ден соолукта, бала чакалар менен аман эсен болсун, эч качан оорубасын, кандай ой тилек болсо, ошол ой тилек максаттарына жетсин. Амин. Айтканыңыз келсин. Аллаху акбар. Балдарыңардан, кыздарыңардан убай көрүп, жакшылык көргүлө, балам. Рахмат, берип аткан орозоңор кабыл болуп, жакшынакай болсун, балам. Аллаху акбар, эжеке. Рахмат. Москвада иштеген жердештерибизге Алла ыраазы болсун, чоң рахмат, иштерине ийгилик, ошо эмне эме, ден соолугу чын, өмүрү узун болушу. Амин, айткан. Аман эсен Кыргызстанга келе турган болсо, аман эсен келип алсын, ойноп Айткан күлүп берсин. Ошо ден соолугу чын, өмүрүң узун болсун, Алла ыраазы болсун, рахмат сага дагы, ишиңе ийгилик. Ассаламу алейкум, жамаат. Мынакей, бүгүнкү күндө 26-январь күнү биз өз Россияда иштеген мекендешибиздин зекетин өз ээлерине жеткирип берип жатабыз. Мына, азыркы учурда экинчи үй бүлөгө кетип атабыз. Экинчи үй бүлөнү бүтүп, азыр үчүнчү үй бүлөгө кетип атабыз. Кылган зекетиңиздерди Аллах субхана таала кабыл кылган болсун. Жана ошондой эле биздин азыркы учурда ушу кышкы сезон болуп, мертвый сезон болгонго байланыштуу, көбүнүн үйүндө иштей турган иши жок болгонго байланыштуу, ушу биз спонсорлорду издеп жатабыз. Дагы 20дай үй бүлөгө ушундай продуктты таркатып берели деди эле. Кимде ким өзү спонсор болуп жардам берем деген болсо, бизге кайрылсаңыздар болот.